Садиктин территориясына кирип атышат деп элдер мындай сөз жүзүндө айтышканда, ошонун негизинде биз деген бүт жакка кайрылганбыз. Мына ушундай сөздөр болот, чтоб тактап коюш үчүн бүт инстанциялардан кайта кат алды. Биз деген эч кимдин территориясына кирген жокпуз. Демек, көп кабат үйдүн курулушу мыйзамдуу, уруксат кагаздары толук бар дешет адистер. Салына турган үйгө мэриянын капиталдык курулуш башкармалыгы жооптуу. Объект шаардын деталдык пландоо долбоорунда да камтылган. Биринчи үй салынат, экинчи болсо детский площадкалар болот жети жагындачы. А моо садиктин границасы деп атышат. Мына моо жерде биздин иш жагыбызда автостоянкалар бар да. Бүт норма менен чийилген. Бүт терек четтери үйдөрдөн биз алысбыз. Эч кандай инсталляцияны жапкан жокпуз. Мына бул бир ай мурун тартылган тасма, азыр бул аян темир дуалдар менен корулуп, курулуш кызуу уланууда. Бул жерге 72 батирлүү 9 кабат үй салынат. План боюнча имарат муниципалдык кызматкерлерге, мугалим жана дарыгерлерге берилмекчи. Көрсө 14 сотук жер. 2012 жылы токтом аркылуу мурдагы мэр Иса Өмүркулов тарабынан муниципалдык менчик башкармалыгына берилип кеткен. В 2017 году согласован проект. 2017 жылы долбоор даярдалган. Ага сан эпидемстанция, айлана чөйрөнү коргоо, өрт коопсуздук кызматы макулдугун беришкен. Документтер мамлекеттик экспертизадан өткөн. 2018 жылы курулушка уруксат берилди. Бул жер тилкеси 138 балабакчанын юридикалык аймагы белгиленгенден кийин гана берилген. Эгер курулуш жашоочулардын кызыкчылыгына каршы келбесе, аны макулдашуунун кереги жок. Көп кабат үйдүн курулушу жаңы жылдын алдында жанданган, азырынча пайдубалын түптөгө акыркы даярдыктар көрүлүп жатат. Жалпысынан 14 сотук жер тилкенин тегерек бели тосулуп, жумушчулар жөө адамдар өтө турган аймактын үстүн жаап жатышат. Ал эми мына бул темир дубалдар бала бакчанын короосу менен кесилишет. Жергиликтүү тургундардын айтымында дал ушул бала бакчага тиешелүү 7-8 сотук жер тилкеси жаңы салына турган үйгө мыйзамсыз берилип кеткен. Бала бакча менен чектешкен аймакта кабат үйдүн унаа токтотуучу жайы болору айтылууда. Балдар айынтын салуу да планда бар. Азыр бул тилкеде өсүп турган бактарактар бүт кыйылат. Мамлекеттик нормативтер боюнча жилой домдун терезесинен момундай машинелер токтогон стоянкадан 15 метр ары болуш керек экен детский площадка садиктин территориясы. 15 метр садикти кайра жылдырабы же болбосо булар кайра эле 14 метр доорунда кой ошол вопроску болот да. 15 метр бала бакчадан алыс курулмак турсун. Кайра бир ай мурда эле Бишкек башкы архитектурасы бала бакчанын короосунун 14 метр тилкесин көп кабат үйдүн пайдасына чечип койгон. Кызыгы совет доорунда курулган бакчанын кызыл китеби жок болуп чыккан. Андыктан чек араны тактоо мүмкүн болгон эмес. Садиктин территориясын булар искусственно кичирейтип атышат. 7-8 сотукка искусственно кичирейтип, азыр эми ушу садикке ошол кичирейтилген территориясына эми госакты жасайбыз деп эми азыр кыймылдап атышат. А буга чейин садиктин территориясына эмнеге госакты жасалган эмес, ошол вопрос азыр эң биринчи ордунда турат да. Кызыл китеби тургай бир дагы документи жок. Кала боюнча 7 мамлекеттик бала бакча бар экени аныкталды. Документи жок мекемени жөөлөп кирип, дүкөн, имарат салгандар четтен чыгарын айтат. Куроосуна көп кабат үй түшө турган номер 138 бала бакчада Кубанычбек Жамгырчиевдин 2 баласы тарбияланат. 280 орунга ылайыкталган бакчага учурда 500 бөбөк барат экен. Балдар тар жерде ойногон аз келгенсип, оюн талаасы кыскарып калганына ата-энелер каршы. Куроосунун бир четин башкалар менчиктеп кеткенден кийин мектепке чейинки мекеменин жетекчиси кызыл китеп алууга документ топтой баштаган. Документ алган күндө дагы бала бакчанын совет доорундагы техникалык паспортундагы аянттан аз тилкеге ээлик кылмакчы. Анткени 7-8 сотук жерин кабат үйгө расмий тарттырып ийгени ачыкталып калбадыбы. Айнура Исмаилова, Владимир Умаркулов, Апрель телеканалы.